Военно-Антоновкадан катарынан эки участок сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу участок Военно-Антоновкада жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн Центральный көчө жана Красноармейский көчөнүн кесилишинен түндүккө карай жүрсөңүздөр, участоктор Красноармейский 96-даректе жайгашкан. Жана ошондой эле бул чоң жолдон жүргөн, көп эле автобустар, маршруткалар бар, туугандар. Красноармейский көчө менен келе бересиздер, туугандар. Красноармейский 96-даректе сатылуучу жер участок жайгашкан, тагыраак айтканда, жер участоктор. Мынакей, бул көчө тарабы. Бул жерде азыркы учурда, туугандар, катарынан участокты, бир участок, ары жагында эки участок бар экен. Эки участок ошо бөлүп сатып аткан учуру. Биринчи участок 3,10, 3 сотуктан бир аз көбүрөөк, экинчи участок 3 соток экен. Кызыл китептери экөөнүкү тең өз өзүнчө бар. Жана ошондой эле экинчи участокко бул жерден 4 метрлик заезд менен мындайынан киресиздер, туугандар. Так, бул жагынан 4 метр, андан кийин бул жагы мына биринчи участок болот. Бул жактан негизги көчөлөр мынакей, кенен эле, электр энергиясы, суусу бар, туугандар. И Военно-Антоновкада өйдөдө мектеп, бала бакчалар бар экен, туугандар. Мынакей, бул участоктордун көрүнүшү, туугандар. Баасы болсо, бул жактагы, көчө тараптагы биринчи участок 30 000 доллар, соода дагы сүйлөшүү болот. Экинчи участок 28 000 доллар, дагы соода сүйлөшүү болот. 3 соттук, 3 соттуктан бир аз көбүрөөк. Ээсинин номери 0507 577 800, 0507 577 800, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.